Мынакей, могу жерде сонун жайыт бар эле, мал жайылган. Бүт баарын тебелептир, жээктин баарын. Мына баягы өзүмдүк билем деп, шагыл төгүп, жол салып, тетиякка чейин 2-3 километр жерге жол салып эле, өздөрүн өзү билемдик кылып эле, жайдын толугунда мына чөптүн баары, чөп өскөн жерин бүт тебелептир. Мына биягынан баштап мындайынан жол салыптыр, мына моягын бүт талкалаптыр, бактын баарын сүрүптүр. Тотторун билет да, тууганбыз деп эле чыгат экен. Негизичи, Аманчы, могу МЧС караш керек болчу, чара көрүш керек болчу бояны. Аманчы, МЧСиң да карабай койду бояңды. Эмне акимиңчи? Жагын жаап коет, болду, ошо менен жок болот. Каршыбыз болбойт. Могу жерде канча жерлердин барчы бир кишинин колунда жатат. Сегиз белдеги тетиякта 100 гектар жатабы, мояктагы Сейдекерим дегендикине жатабы, колду топтоп туруп бүт калды. Эл деген билет, биздин элдичи, баарын аягына чейин чыгарабыз мына. Тура, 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 о, тура. Мыйзам чегинде кылабыз. Жок, байке, макул, мыйзам чегинде кылганыңды эле элден уруксат сураш керек. Жок, жанагы экологияга кана, экологияга келбейби я? Эй, урматтуу жигиттер, мындай кылалы. Кирген жокмун мен. Мындай кылалы. Жок, макул, ал жок. Ай, жигиттер. Биздин мал мояка кирип Эй, жайылып. жигиттер, токой чарба келиптир, давай, токой чарба келиптир. Токой чарбага. Чарба келбейсиздер. Эмне маселе болуп атат? Мына ким, атыңды тааныштырсаң сен. Тааныштырсаң кой өзүңдү. Менин атым Бекболот. Фамилияң? Директорумун. Тойчубек уулу Бекболот. Бул азыр могу бактын баарын талкалап атат, бул ошонун баарына ущербке акча төлөндү беле? Төлөнгөн. Канча миң сом төлөндү эле? 78 000 сом. Жок, бир бакка канча миң сом төлөнөт негизи? Бир бакка эмес, гектарына төлөдү. А экологияны бузуп атпайбы, бул жерде кандайча бир бакка төлөнүш керек? Экология кайсы? Мына могу жер бүт баарын бак талкалап атпайбы. Э, сен элдикине кандай, сен менчигиңби бияк? Менчигиңби? Бул мамлекеттик токой. Мамлекет, сен деген мамлекет, элдин кызыкчылыгын Мамлекет чегинде болгон заключение баардыгын алган. Заключение алганда Анда токойдун ичинен жол салып алсын арка үстү. Мына карачы, могу жолдун баарын тең могу тебелеп. Жайыт категориясында жер жок, тууган. Э, байке, жолду токойдун ичине салсын, ар жагына салсын. Биз бияк биз жол бербейбиз. Биз бияк бербейбиз. Биз малдын жайдатын жер картада турган жол. Картада жок, картада жок. Картаны, ошону эски картаны үйүңөргө алып алып барып алгыла. Тебелеп себелеп. Бербейсиң негизи. Жайыттын эмесинде да турабы, совхоздун балансындабы? Ооба. Э, бул жол каяка барат? Жол карта менен жол каяка барат? Ким жооп берет? Жол деген бул Каяка барат? Ушу прудка келеби? Жооп берет ушуга? Сен жооп Э, мына бурутка келсин деп, картада жол бар ушул жака атайын, я. Ущербке ким жооп берет? Сен жооп бересиң. Сыргак жооп бербейсиң, жол барбы деп сурап атат. Бурутка дегенде эми мындай да, көрүктүү жол дегенчи, токой чарбасында пожар болуп кетеби, эмне болуп атат, бул жер деген турат. Жок, ушундай шагыл жол салынсын деген жер барбы? Шагылда могу тебелеп. Баткак болуп калган керек, шагыл төкпөш. Жок, эми жаратылышты мына бузуп атпайбы. Жаратылышты бузуп атпайбы. Дайын ичинде. Жакка силерди жайыт.